Барсам, қарасам, өлім төшөгүндө экен. Анан кирсем, менден коркуп атасың деди. Жок, коркком жок. Анан сурап калды. Эй молдо деди. Мени Кудай кечиреби? Мен айттым, кечирет. Мен коммунист болсом да кечирет. Сен Кудайга ушунча ырайымдуу. Мен моундай акыбалга келгеним Кудайдын жазасыбы деди. Жок, рахматы деди. Кантип рахматы болсун, мен ушунда кыйналып атам. Жок. Тозокто мындан жаман болот. Алла бу дүйнөдө тозокту сизге көрсөтүп, сизди бейиштик кылышын каалады. Эмне кылайын деди. Айтыңыз келме. Мен келме билбейм деди. Мен айткам, кайтылаңыз сен. Анан ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах десем, мындай карады дагы. Жок, сен мындай айтпа мага деди. Сен башкача айт. Анан мейли кыргызча айтайын. Bir Allah'dan başka sığınıp layık zat yok деп айтты. Жана Muhammed Allah'ın elçisi деп айтты. Desem, ушуну айтты дагы, эми тигинчисин айт деди. La ilahe illallah Muhammed. Бирок мен ошол көзүм мынтип карай калсам, карасам бутунун учунан баштап жан суруп келатканын сездим да. Тартылганда қан тамыр үзүлүп атканын көрдүм. Имам Газали рахимулла айткан, качан жан денеде калып калышты каалайт экен да. Ошол мезде ушунчалык катуу кармалат экен дагы, баягыл жерден чыкпаганга аракеттен денеден, коркконунан. Тытылып келатканын көрдүм. Карап тураман, келме айтам, койдум, Ясин окуп баштадым. Пайгамбар зат ооругандарыңарга, анын өлүм төшөгүндө жатканга Ясин окугула деген. Анан Ясин окуп баштадым, бир мезгилде баягы капкара болуп аткан бети кадимгидей агарды. Кадимгидей агарды, чын айтайынбы? Ошо мезгилден кийин келмен айтты дагы, болду деди. Мен бейишти көрдүм деди. Шап берип калды. Көзү жумулган боюнча, ооз жабылган боюнча кетти.